Хайп деген сөздү англис тилинен которгондо тажатма, жарнама же чуу жаратуу дегенди билдирет. Мындай популярдуулукка жетишүү үчүн түрдүү жоруктарды жасаган жаштардын катары күн санап өсүп жатканы байкалат. Чет өлкөлүк психологдордун изилдөөсүндө социалдык тармактарга көп сүрөт жүктөгөн адамдардын жан дүйнөсүндө кемтиги бар. Психолог Акчаш Жолдошованын баамында интернетке байланып калууну оору деп эсептөөгө болот. Ал 3 баскычтан турат. Азыркы учурда кыргыз жаштары биринчи тепкичте. 3-чү баскычка чейин жеткен адамдар виртуалдык жашоого наркотик сыяктуу байланып калып, аларды интернет менен ооругандар деп атоого болот. Ал адамдарга балким жылуулук жетпей жаткандыр. Ал адамдарга балким көңүл буруу жетпей жаткандыр. Ал адамдар кандайдыр бир өзүнүн керектөөсүн ишке ашыра албай жаткандыр. Ошондуктан ошондой жактар да болот. Мисалы үчүн кээ бир адамдар виртуалдык карым катнашта жакшы өзүн өнүктүрө алат. Кээ бир адамдар мындай табигый карым катнаш менен адамдар менен баарлашып, пикирлешип карым катнашта боло турган болсо, кээ бир адамдар ал мындай адамдардан тартынышып өз оюн айта албай карым катнаштын эң мыкты баалуулуктарын пайдалана албайт дагы виртуалдык карым катнашка өтүп ошол аркылуу өзүнүн керектөөсүн канааттандырып калат да. Хайп жаратуу менен жаштар атактуулук жана акча табуу максатына жетишүүдө. Үйдө отуруп эле интернеттен акча тап, бул бүгүнкү күндүн бизнесине айланып бараткандай. Шоу чөйрөнүн өкүлдөрү Instagramда катталуучуларынын санын көбөйтүү үчүн кымбат баалуу унааларды байгеге коюп, GIF ойнотууга өтүшкөн. Интернеттин дагы бир активдүү колдонуучусу Instagramдан лайк топтогондор элден бата алгандай эле сүйүнүп калышты дейт. Азыр хайп кылыш оңой эле. Мен мисалы үчүн азыр көчөгө чыгып туруп эле ушу кыштын күнүндө шорточанын майкачанын басып койсом ошо хайп да, калай басып жүрөт экен. Бирок анын эч кандай кереги жок да. Ал аны менен бир пайдалуу иш кыла албайбыз деген ошонун чеги болуш керек. Подписчик чогултпастан бир жакшы иш кылса, эми подписчик деген бул сооп эмес да, туурабы, же лайк деген сооп эмес. Как будто сооп издегендей, сооп болуп аткандай мен моунча лайк алдым деп сүйүнүшөт да. Аны деле жөн жок эле тартып өтпөш керек го дейм. Бизде көргөн бар баягы метронун ичинде коронавирус боюнча тартканчы, анын туура эмес деп ойлойм. Эгерде ошол балдардын баарын чогултуп айылга же бир тоого алып барып таштап койсок отча калбайт, же оокат кыла албай калышат. Ошон үчүн кыргызчылыктын баардык өнөрлөрүн үйрөтүш керек да, аларды акындык менен немеге тартыш керек да, чыны кыргызчылыгы жашоого үйрөтүш керек да. Чынын айтканда каршымын. Жаш өспүрүм курганда 11-чи класстан кийин кармаш керек өзү сенсор телефонду. Ал эми талдоочулар хайп жаратып блогерге айланып жаткандардын жоопкерчилиги четте калып жатканын айтат. Өзүнө көрөрман топтогусу келген блогерлер чуу жаратууга ашыкпай, биринчи кезекте коомчулукка пайда алып келбеген иш аракеттен же маалыматтан баш тарта билиши керек деп эсептейт. Биздин жашоочуларга зыяны келе турган же мамлекеттин бюджетине зыяны келе турган же коопсуздугуна зыяны келе турган нерсени көрүп калсам, мен деле буга чейин көтөрүп чыгып мынаны көрүп койгула, кандайдыр бир бааңарды берип койгула, мамлекеттик ишмерлер силер чыгарып койгула деген ойлорумду көрсөтүп келген буга чейин. Коомго пайдасы тийген болсо аны колдош керек, анан пайдасы тийбесе аны колдоо ойлобойш керек. Эске сала кетсек, региондор аралык кастыкка шектелип 2 айга камалган блогер Сыдыманда мына ушул хайп жаратуунун курмандыгы болгондугун айтып чыгып кечирим сураган. Андан мурда Instagramда жараткан хайп видеолору аркылуу катталуучу топтоп, андан айына 100 миңге дейре акча табарын билдирген болчу. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.